Манас радиосында жаңы күн. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, кутмандуу шуба күнүңүздөр менен. Бүгүн 25 июнь экендигин жалпыңыздарга эскертип айта кетели. Бүгүн 25 июнь Кыргыз-Түрк Манас университетинде белгилүү болгондой документтерди кабыл алуу башталды. Абитуриент 2019 жалпыңыздарды биздин окуу жайыбызга тапшырууга чакыра кетебиз. Ал эми белгилүү болгондой биз ар дайым экинчи күндөрү, шейшемби күндөрү сиздер менен биргеликте ден соолук тууралуу сүйлөшкөнгө аракет кылып келебиз. Бүгүн дагы так ушулну теманын алкагында сөз алып баралы деген ойдобуз, урматтуу угармандарбыз. Белгилүү болгондой акыркы жаңылыктарда адамдардын ден соолугуна өзгөчө мурун жеңдик дегилген, бирок азыркы учурда дагы өзүнүн көйгөйлөрүн көргөзүп келе жаткан мите курттар тууралуу сөз кылалы деп чечтик. Бүгүн бизге так ушулар тууралуу сиздерге кененирээк маалыматты айтып берүү үчүн Борбор калабызда жайгашкан 9-чу үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчиси Мейирван Кушубекова биздин бүгүн студиябызда. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Кандайсыз? Рахмат. Ден соолугуңуз кандай? Жакшыбы? Рахмат. Анда эмесе биз сизге темабыздын башында айта кеттик элек, ушул мите курт деген эмне? Муну кантип алдын алуу болсо кылышыбыз керек? Деги эле эмнеге көңүл бурушубуз керек? Ушулар тууралуу айта кетсеңиз кененирээк. Рахмат. Мите курттар азыркы күндө чындыгында деле аябай актуалдуу бир суроолордун бирине айланып баратат. Себеби дегенде бүт эле жандуу нерселер мындай жанданып күн ысыгына байланыштуу чыга баштагандай, мите курттар дагы азыр өз жашоосун баштады деп айтсак деле болот да. Мите курттарды эми көпчүлүк мен классификация анан түрлөрү экенин сиздерди биолог эмеспиз айтпай эле коеюн дагы көбүнчө профилактика жагына алдын алуу деп алдын алууну көбүрөөк сүйлөшсөк деп ойлоп турмун да. Бул сезон боюнча огунтурса керек э? Сезон боюнча көбүнчө муну жаз, жай, күз мезгилдеринде көбүрөөк болот. Эми кышында бүт эле эме жандыктар сыяктуу аларда көбүнчө уктап мындай андай эме жок да, зараженность деп коет. Эми кечирип коюңуздар, мен орусчаны азыр кошуп кетип атам. Анан эми муну жаз болгондо көбүнчө азыр мен актуалдуу болуп турган альвеококкоз, аскоридоз балдардын арасындагы курттарда ошолорго таксакар деп азыр акыркы убакта көп чыга баштады, ошолорго көңүл бургум келет да. Аскарида деген бул курттар көбүнчө негизи курттардын баардыгы эле колду жуубагандан, жуулбагандан гигиенадан гигиена. Ооба, өздүк гигиена бузулгандан жугуучу оору десек деле болот да. Ошого деген баланы бала бакчадан баштап өздүк гигиена сактаганга, ар бир тамактын алдында колун жууп тамактанууга, жөн эле сууга минтип койбой, туура жууган. Сууга эмес, жөн эле сууга эмес, сөзсүз түрдө самын менен самындап, анын дагы өзүнүн кандай десем эрежелери бар. Аябай жышылап мындай тырмактын алдындагы кирди дагы чыгарганга аракеттенишибиз керек. Эгер мүмкүнчүлүк болсо щетка менен жууп турсак деле ошончолук жакшы. Азыр бизге айыл четтерден ата энелер жана чоң эне чоң аталар көп келишет да. Алар айтып калышат, биз кичинекей убакта анан биз мынтип эле жатканда арыктан суу иччек деп. Эми ал убакта билбейм кандай болчу эле, бирок азыркы убакта ошондой кыла турган болсок, биз баарыбыз эле башыбыздан аяк эме куртка эме жалып жатып калчудайбыз да. Себеби мурдакы убакта эме дегельминтизация деп коет, ал алдын алуу чаралары аябай жакшы ишке коюлуп, жолго коюлуп, жолго коюлуп, ооба, жолго коюлуп аябай жакшы ал жүрүп турган иш чаралар болчу да, пландаштырылып. Азыркы убакта эми биз мектептерде ошону жыл сайын жүргүзүүгө аракет жасаодобуз. Аны деген биздин Бишкек шаарында мисалы үчүн эме санэпистанциядан СГСН ал эме ошолордун контролу астында мектеп башталгыч класстардан анализдерди алып, ошого жараша мониторинг дагы жүргүзүлүп турат. Эми курттарга байланыштуу боло турган болсок, бүт эле курттар мен айткандай жанагы гигиенаны, өздүк гигиенанын бузулганынан жугат. Мөмө жемиштер, ата энелер, урматтуу ата энелер, чоң кишилер деле өзүңүздөр үчүн мөмө жемиштерди, бүт эме чийки тамактарды, термический обработка болбогон тамактардын баардыгын жууп тазалап эме колдонушуңуздарды мен суранып кетет элем. Мисалы үчүн азыр кулпунайдын убагы, эме чийелер чыкты, бүт эле дарбыздар чыга баштады. Ошол эле дарбыз мисалы үчүн анын ичин жейбиз дейбиз, а сырты деген ошончо убакыт ачык асманда
турду да. Кантиптер, кантип көтөрүп келди, ким көтөрүп келди? Анын баары. Себеби деген бул неме курттардын бардыгы чыкканда ал курттарды адам адамга да жуктузушу мүмкүн, а көбүнчө анын эми источниктер, мындайча айтканда ошону алып жүрчү жаныбарлар бул жандыктар болот. Көбүнчө ит, мышык жаныбарлары жаратылыштагы эмне дейт эле жанагы жаныбар. Дикий жаныбарлар да, жапайы жаныбарлар да, жапайы үйдүн жаныбарлар да болот. Анан аларда ал топуракка түшөт, ошол тукумдары менен курт, мите курттун тукумдары, систалары топуракка түшкөндөн баштап, аны биз ортончу носительдер деп коет, биз алып жүрүүчүлөр, биз өзүбүзгө кабыл алабыз. Бизге окшоп эле ошол курттарды, мите курттардын жумурткаларыны чымындар, тараканы жанагы эме басып майда жандыктар, курт кумурскалар эле, курт кумурскалардын баары, чычкандар, ошолордун баардыгы ортоңку алып жүрүүчүлөр же носители деп коет алар. Ошол биз ошонун катарына киребиз да. Анан биздин организмге, адамдын организмине киргенден кийин мите курттардын баардыгы ичеги карынга биринчи жайгашат. А альвеококк менен эхинококк болсо, алардын айырмасы алар кан тамырга сиңип кеткенден кийин кан менен организмди айланып жүрөт дагы, ошол бойдон боорго барып отуруп калышат да. Боорго отуруп калгандан кийин анан алар уже пачковаться этип мындай бүчүрлөп чоңое баштайт. Альвеококк менен эхинококктун айырмасы, эхинококк боордун өзүн эле камтып, ошол жерден эле чоңоюп, боорду чоңойтуп, анан ошонун натыйжасында бүт боордон чыкчу жана өт эме жолдорун, боордун клеткаларын басып коёт. Өлтүрсө? Өлтүрүп анан басып коёт. А альвеококк болсо, ал жанагы раковый эме рак клеткаларындай болуп, ал чоңое берет дагы, ошо бүчүрлөп отуруп метастазирование же башка органдарга дагы жармашат экенде жайылып кетет. Ошон үчүн альвеококк болгондо көбүнчө рак оорулары менен диагностика жасап, экөө менен чаташтырып алганыбыз ошодон болуп туруп. Анан альвеококктун, эхинококктун дагы чоң, эхинококк анча чыкпайт, альвеококк чыгып кеткенде мээге өтүп кетет. Анан мээге дагы ошо метастазирование болгондон кийин аяктан лечениясы болгон эле операциялык түрдө лечение болуп калат. А дарылоо оор. Дарылоо оор болуп калат. Негизи ар бир эле ооруну дарылагандан көрө алдын алган эң туура, эң оңой, анан эң пайдалуу, эң арзан методу ошол да. А аскарида, таксакары, лямбли, энтеробиоз деген чүчөк курту биздин эме кыргы айтып жүрөбүз. Ошонун баардыгы ичегиде гана жайганышат. Лямбли болгону өт баштыкчасында жайгашат дагы. О өт баштыкчасы менен 12 эле ичегинде ал өтө мындай ачуу кычкыл жерде, кислая средада жашайт да. Ошон үчүн ал өт баштыкчасынын ооруганын алып келет. Лямблияны дарылап чыгаруу дагы өтө мындай көйгөйлүү маселе, себеби 1-2 курс менен же 1-2 ай менен чыгып айыгып кетчү оорулардан эмес да. Аскарида, энтеробиоз, таксакары дегендер болсо ал ичегиде жайгашкан. Аскаридаанын узундугу эми аны көпчүлүк эле көрүп калды, себеби ал заңдаганда кошо чыгат дагы, алардын эркек ургаачысы болуп бөлүнөт. Аскарида узундугу 20 сантиметрден 0.5 метрге чейин чыгат. Биз жана жаныбарлардын ичинен чыгып калат го, кээ бир курттар ичегисин жууп атканда. Узун курттар, узун курттардын өңү ак саргыч түстөн кызгымтыл түскө чейин болот аскариданын. Эгерде сиз айтып атпайсызбы, ушинтип алып жүрүүчүлөр болот, ортончу алып жүрүүчүлөр болот, анан биз жугузуп алдык дейлик. Симптомдор кандай болот? Эмнесинен байкалса болот эгерде? Жаңы, жакшы суроо. Жаңы жугузуп алганда киши эч нерсени деле сезбейт. Мисалы үчүн альвеококктун эмеси ошо жугузуп алгандан оору пайда болгонго, биринчи симптомдору пайда болгонго чейинки убакыты 5 жылдан 10 жылга чейин деле созулуп барышы мүмкүн да. Билинбей турушу керек. Билинбей жүрө берет. Негизи курттардын, мите курттардын жугузгандагы биринчи эле симптому бул кычышкаак болуп, жанагы тери оорулар, аллергия деп коебуз го. Ошол анан көпчүлүк менин астмам бар же менин аллергиям бар, чүшкүр бышкырып жүрө берет, ошолор биринчи симптомдор болуп белгиленет да. Андан кийин уже өтүп бараткандан баштап кичинекей балдар, чоң кишилер деле салмагынан таштай баштайт, арыктай башташат, аппетитти жоголо баштайт, уйку начарлап, баш ооруган кошулуп, андан ары уже жана курт кайсы органда, кайсы жерде
жерде организмдин кайсы жеринде жагырса, ошого жараша ошол органдын симптомдору көбөйүп чыга баштайт. Алимакок мисалы үчүн мээге өтүп баратканда, себеби көпчүлүк убакта, азыркы убакта ошондой мындай осложнённый же болсо уже өтүшүп баратканда диагноз коюлуп калып атат да, ошондо гана кишилер мен ооруп атам деп келип калышып атат. Анда деген ошол мээге өтүп баратканда көз начарлап, баштын ооруганы күчөп, анан баскан тургандар кыйынчылык жүргүзүп, кускусу келип баш айландыра баштайт. Ошондо гана билинип атат. Анан альвеокок менен эхинококтун немеси диагностика койгонунун бирден-бир эле жакшы методу бул УЗИ, ультразвуковое исследование органов деп коет, бул боорду өттү УЗИге эле түшүрүп койгондон бул биринчи эме диагностикасы башталат да, андан ары компьютерная томография экөөсүнүкү тең. А калган курттардыкы болсо заңды тапшыруу, анан азыркы убакта кандан дагы антитела деп коет, ошолорго анализ тапшырып байкалат. Эгерде үйдө кичинекей баласы бар болсо, чоң киши алып жүрүүчү болсо, ага дагы жугузуп алышы мүмкүнбү? Эмне кылыш? Жугузуп алышы өтө чоң процентте мүмкүн. Аны эгер үйдө чоң киши ошо алып носитель деп жана алып жүрүүчү болуп калса, эгер ошол диагнозун билген болсо ал киши, анда сөзсүз түрдө дарылаш керек. Өзүңүздөрдүн врачтарга эле азыр үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бүт эме жерлерде бар, ошого эле кайрыласыздар дагы ошо доктурларга. Өзүңүздөрдүн себеби чоң кишиге чоң доза, кичинекей балага кичинекей дозаны берип дарыланган эң оң нерсе да, себеби ал жугузуп алыш бул 100% деп айтсам деле болот. Себеби кичинекей баланын организми ушунчалык кабыл алган тез да, восприимчивый, аябай восприимчивый. Ошон үчүн үй бүлөңүздү дагы сактап калганга өзүңүздөрдүн колду аракет кылыңыз. Жана бизде кичинекей балдарга чайнап бере беришет го мисалы үчүн чоңдору. Ошол жагынан дагы айтат. Ошол жагы аябай кандай десем, эми биздин менталитетибиз деп айтып алган менен бул өтө эле туура эмес да. Себеби деген Оозь көңдөйүндө канча деген мите курттардан сырткары деле микробторубуз канча бар. Себеби Оозь көңдөйү микробторду мындай содержать эткени боюнча аябай биринчи орунда кир нерсе да, кир. Ошон үчүн бул өтө эле туура эмес. Ошондуктан кичине 6 айдан баштап кичинекей балдардын оозу оозул боло баштайт, тиштери бузулуп, азыр кариозный эме тиштер көп болуп атканын баары ошо, аллергия оорулары, ичеги карын оорулары жана ич өткөктөрдүн баары ошодон болот. Эми ушу жай келгенден баштап кичинекей балдардын арасында ич өткөктөр башталат эмеспи? Ошолор тууралуу дагы кичине айта кетсеңиз сөзсүн анда. Ушул ич өткөктөр деле ушул мите курттардын эле кандай десем ошонун эле улансыбы, кошунасы же ошонун бирөөсү да. Себеби деген бул деле ошол личный гигиена бузулгандан эле, өздүк гигиенаны жакшы сактабагандыктан болот. Анан кичинекей балдарга азыр эми күн ысып калгандыктан тамак ашты туура тандап, туура жасап бергенге бат бузулуп да кетиши мүмкүн. Көпчүлүк убакта ошондой бузулуп баратып, ошодон отравление эмес, ошодон эле ичеги ооруларын жуктуруп алабыз да. Бул биринчи эле орунда өздүк гигиена сактоо. Себеби ичеги оорулардыкы мына ич өтүп баратат, ич өтүп кетет, анан ушинтип эле чоңойгонбуз деген менен ич өткөктүн эң жаман эмеси аягы бул эксикоз, токсикоз деп коет, суунун көп чыгып кетиши, анан туз алмашуу, именно минеральный обмен деп коет да, зат алмашуу, туздун алмашы бузулат дагы, баланы биз кайра жандандырып алышыбыз өтө кыйын, өтө организми организм уже истощение көрсөтүп туруп балансы бузулуп калат да. Ал жана ич өткөндө жалгыз эле ошо заң же суу эле чыкпайт да, ага кошулуп бизде керектүү микроэлементтердин баары чыгып кеткен, жуулуп кеткендиктен организм ошол эле жүрөк, ошол эле боор, ошол эле биздин мээбиз, кан тамырларыбыз жакшы иштебей калгандыктан ДВС синдром жанагы ошондой осложнение өтүп кетиши мүмкүн. Өтүп кетип, анан балдарды реанимация, жандандыруу бөлүмдөрүнө түшүп калып, аяктан кыйналганыбыз ошодон болуп атат. Демек баардыгы эле сөздүн баары эле такалып келип эле жеке гигиена катысты калып кеткенде. Өздүк гигиена. Биринчи эле орунда өздүк гигиена. Ал аябай актуалдуу азыркы маселе. Ошондуктан бала кичинекейинен ошо 6 айлык кезинен гигиенага көндүрүшүбүз керек. Колу башын жууп. Азыр упчуу мисалы үчүн упчулар ошол эле упчуну жанагы эле биз оозубузга салып чоң кишилер ошо мен өзүм педиатр болуп бирөөмдө отургандыктан көрөм да, келет өзүнүн оозуна салып туруп балага берип коет. Бул эң эле туура эмес. Эң эле туура эмес. Себеби анын энесинде болгон эменин баардыгы микробтун баардыгы балага өтүп атпайбы. Ал бүгүн болбосо эртеңкиге сөз жок дегенде оозул берет, стоматит берет ошол.
Ошол себептен этият болуш керек. Этият болуп өздүк гигиенаны сакташ керек. Чоң рахмат анда эмесе Мирванын эже сизге эркин микрофон. Эмнен сурай калдык, эмнени айтайын дедиңиз эле, программасынын аягына дагы саналуу мүнөттөр калган экен. Мен кыргыз элинин баарына ден соолук каалайм. Өздүк гигиенаны сактап, өзүбүздүн кандай десем, өзүбүздүн культурабызды өзүбүз өстүрөлү. Өзүбүздү өзүбүз эме ден соолукка өзүбүз чыңдап, профилактиканы өзүбүз жүргүзсөк эле, Кудай буюрса, денибиз сак болсо, баарыбыз кандай десем, дүйнөдө баары жакшы эле нерсе өзүбүзгө кабыл болот го деп ишенем. Ушундай эфирге чакырганыңыздарга рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Урматтуу угармандарыбыз, сиздерге эскертип айта кетели, бүгүн биздин студиябызга келген Борбор калабызда жайгашкан 9-чу үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчиси Мирван Кушбекова болду. Жана биз сиздер менен биргеликте так ушул мите курттар тууралуу сөз кылдык. Ал эми эфирибиздин 2-саатында белгилүү болгондой Кыргыз Түркмандаш Университетинин азыркы учурда документтерди кабыл алуу иши жүрүп жатат. Так ушул тууралуу сөз кылабыз урматтуу угарман. Ал болсо албетте 2-саатыбызда саат башында болсо белгилүү болгондой жаңылыктан чыгарылышы менен сиздерди тосуп алмакчыбыз. Сизге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Ишиңизден бартап аман эсен жүрө бериңиз. Сиз менен так ушул эле жерден жолугушуп жүрөлү, биз ооруп сизге барбайлы. Анда эмесе биз сапарыбызды талкуулантабыз. Жакшы бир чыгарма болсун урматтуу угарман. Андан соң жаңылыктар, жаңылыктардан кийин көрүшөбүз.